Жанагы байпакка мас тартуу, байпак эмес, мына жаңы чыккан мынолор го билсең. Ооба, мына Москвадан чыгып атат, көрдүңөр да баардыгыңар, э. Анан ошонун ичинде бисмиллахи рахмани рахим, мынагы Москвадан чыгып аткан атайын жанагыдай байпак сыяктуулар, жабырап деп коет. Момундай көрдүңөр баарыңар, э, интернетте чыгып атат баардыгы. Момундай болуп бутка кийсе боло турган, анан аябай мындай кымбат баштар менен экен, Москвадан чыгат экен. Анан ичинде мындай китепчеси бар. Китепченин ичинде англисче анан орусча жазылынган. Биринчисинде айтат, мунун төрт шарты бар. Маанилүүлөрү: биринчиси антибактериальный дейт, экинчиси суу өткөрбөй турган, үчүнчүсү жылуулук сактап турат, кургак кылат, төртүнчүсү эс алат бут дейт. Анан шамал өткөрүп турат, айтор немелери бар да. Анан бул суу өткөрбөйт дейт. Ошол эле учурда ушунун өзү менен бассаң, 5,5 километр, андан көпкө чейин кепит жок, чыдай берет экен. Ушунун өзүн кийсең, басып дагы көрсөтүштү өздөрү, интернетте жүрөт. Ушунун өзүн кийип алып бассаң, 5-6 километрге чейин, андан дагы наракка чейин жыртылбай кете берет, эчтеке болбойт экен. Ооба, андан кийин бутка кийгенде ошо калыңдыгынан буттан шыпырылып түшүп кетип калбайт, байлабай туруп кийсең, түшүп кетип калбайт экен. Жана жанагы томукту кадимкидей жабат экен. Хуф шарий деп коет. Бул тизеге чейин эмес, биздин кыргыз маасылар узун болот го, жанагы буттун жанагы кызыл ашыгы бар го, ошол жабылса эле бизде маасы эсептеле берет да. Хуф шарий ошондой болот. Анан ушул боюнча суроо берип атышат: ушул кандай, шарият боюнча ушуга мас тартса болобу, болбойбу? Анткени кээ бирлер көрүп алып, эми көбү түшүнбөйт. Анан бул деген тиги эме салафилердики, псевдо салафтар, палан түкүндөр. Анан ушуга мас тартса болобу, жокпу деген пикир айтылып, мына Кореядан мусулмандар сурап атышат. Анан деги эле муну айттык көп боюнча. Бул боюнча фатва чыккан. Фатва каяктан чыккан? Фатва Түштүк Африкадагы деобанди аалымдарыбыз бар, ошолордон чыккан, орусчага которулган. Ал китепче менде бар. Анан эми ал адамдарды көбү биздикилер тааныбайт да, болбосо алар ошол ханафи мазхабынын чоң муфтийлери да. Анан бул боюнча көп аалымдар өздөрү мас тартып жүрөт, бирок элге айтсак, эл эмне деп ойлоп калат деп, авторитет түшүп калат деп унчукпай койгондор дагы бар. Анан ушул боюнча биз Хидая деген китептен окуп берелик. Байпакка тартылган мастын шарттары жана Ибн Абидиндин хашиясы, бул Хатиматул Мухаккикин, ушунда кандай айтылынган. Бисмиллахи рахмани рахим. Мындай дейт Хидаяда, урматтуу бир туугандар. قال ولا يجوز المسح على الجوربين عند أبي حنيفة رحمه الله إلا أن يكون مجلدين أو منعلين же منعلين. Абу Ханифа айтат, байпактарга мас тартууга болбойт, бирок байпактар дейт, экөө тең териден болгон болсо, жалаң териден болгон болсо же таманы териден болуп, калган жагы кездемеден болсо, ушул болот деп Абу Ханифа айтат дейт. وقال имам Аби Юсуф, имам Мухаммад айтат: يجوز إذا كان ثخينين. Эгер ошол мас тарта турган байпактар калың болгон болсо, ал болот дейт, ал болот дейт. إذا كان ثخينين لا يشفان الماء. Эгер ошолор сууну өткөрбөй турган болсо, жанагы байпакка мас тартканда астына суу өтпөй турган болсо, لا يشفان الماء, бул болот дейт. لما روي أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على جوربيه. Анткени пайгамбарыбыз алейхисаламдан байпакка мас тарткандыгы тууралуу хадис келет. Ошол хадис калың байпакка мас тартылган деген сөз болот дейт. Хадис Ибн Мажада, Тирмизиде, Абу Даудта, Муснат Ахмадта келет. ولأنه يمكنه المشي فيه إذا كان ثخينا. Анткени тетигинде калың болгон болсо дейт, анда ошону кийип басканга мүмкүн болот дейт, өзү менен басканга мүмкүн болот дейт. وهو أن يستمسك على الساق من غير أن يربط بشيء فأشبه الخف. Анткени калың болгон байпак бутка кийилгенде, бутка жип менен чырмап байлабастан туруп, өзү кийилип туруп, өзү түшпөй турган болуп, бутта бекем тура турган болсо дейт, демек бул فأشبه الخف, маасыга окшошуп калды, демек маасынын өкүмдөрүн ала бериш керек дейт. وله, Абу Ханифа айтат: أنه ليس في معنى الخف. Жок, бул байпак маасыдай болбойт дейт. لأنه لا يمكن مواظبة المشي فيه إلا أن إذا كان منعلا. Жок, аны менен басканга болбойт, бирок түбүндө кепичи болуп, түбүндө жанагыдай терини каптап койсоң гана басса болот, өзү менен басса болбойт деп Абу Ханифа айтат. وهو محمل الحديث. Жанагы байпакка мас тартса болот дегенде, байпак астына тери төшөлүп койгон байпак деп хадис үчүн түшүнөт дейт да. Анан башка китептерде айтылынат, Абу Ханифа өлөрүнөн 3 күн мурда ошондой калың байпакка мас тартканын көрүшөт. Сиз буга каршы чыгат элеңиз го, Сахибей мас тартса болот дейт эле, сиз мас тартса болбойт дейт элеңиз го десе, адамдар айтат, талаш болуп кетет. Бирөө айтат, Абу Ханифа кайтты дейт оюнан, Абу Ханифа Сахибейнин сөзүнө кайтты дейт көпчүлүк аалымдар. Азчылык аалымдар жок, Абу Ханифа кайткан жок, бирок зарылчылык маселесинде башка бирөөнүн мазхабын алганга дурус болгон сыяктуу, эки шакиртинин мазхабын карманды дейт. Кандай болгон күндө дагы, Абу Ханифа дейт, ошол экөөнүн мазхабына кайткандыгы айтылынат. Фатва, Сахибейнин сөзүнө фатва берилет дейт. Тагыраак айтканда, эгер байпак деген бутка кийгенде жанагы өзү шыпырылып түшүп кетпей турган болсо, өзүнчө койгондо тура турган шарт эмес, бутка кийгенде байланбаган себептен өзү калыңдыгынан буттан шыпырылып түшүп кетпей турган болсо жана ошону менен сапар баса ала турган болсо жана ошол нерсеге мас тартканда суу өтүп кетпей турган болсо, албетте, жыртыгы жок болсо, бул масынын дагы шарты, анда мас тартса болот. Фатва, ушуга фатва берилген деп Сахибил Хидая тасрих кылат, урматтуу бир тууганым. Хидая биздин мутабар китептердин бири. Андан кийин Ибн Абидинде, урматтуу бир туугандар, хашияда айтат, мындай деп айтат бул жерде. Канча басыш керек деген, بحيث يمشي فرسخا дейт, матында келет. Яни сапарга дегенде, сапар экиге бөлүнөт: сафар шар'и, сафар урфи. Сафар шар'и 90 километрден көбү болсо, сафар урфи бул 1 фарсах жана андан көбү. Ал эми 1 фарсах деген бул 5,5 километрден нары кетет деген сөз. Ошого 90 километр шарт эмес. А мына жанагы айтып аткан байпакты ошол телевизордо көрүп атат, атайын 6 километр басып, анан жыртылбаганын далилдеп беришти, анан суу өтпөгөнүн далилдеп беришти жана бутка кийгенде буттан шыпырылып түшпөгөнүн далилдеп беришти жана кызыл жогору турганын далилдеп бергенден, буга мас тарткан толук болот, урматтуу бир тууганым. Ханафи мазхаб шартына толук түрдө туура келет. Валлаху аалам биссаваб. Азан айтабыз.